Ассалому алейкум, амансыздарбы, урматтуу Тез Жарыя каналыбыздын жалпы көрүүчүлөрү жана ошондой эле катталуучулары. Бүгүн күнгө карай жекшемби, 16-июль. Бүгүн сиздерге Ош Жапалак унаа базарындагы Портер бирлердин баасы кандай болуп атат, сиздерге сурап чагылдырып беребиз. Андыктан биздин каналдан алыстабай туруңуздар. Ушул катар тизилген Портерлерден баштай берели. 457 номери менен белгилүү болгон, 2004 жылы, 2,6 объем, 7-8 литр расход кылат дейт. 750 000 баасын деп жазып коюптур, урматтуу көрөрмандар. Жалпы унаанын сырткы келбети, көрүнүшү. Бул жүк жүктөөчү жагы. Ачылабы? Ички салонун да көргөзө кетели. Ассалому алейкум, кандайсыздар, жакшысызбы? Спальный бар экен. Баасы канча болот боло турган, ага? Бул жака жазылгандан канча түшүп бересиз? 20 000 түшүп. 730 болобу ушунда? Моторлору кандай абалы? Мотору, коробкасы жакшы. Тузай турган жери бир аз частично ходовой караш керек. Ходовой демек? Дөңгөлөктөрү жан. Дөңгөлөктөрү баардыгы жайында, мотор, коробка, бир гана ушул ходовойлорун гана карап коюш керек экен. 730 миңге берем дейт, урматтуу көрөрмандар. Ходовойлорун карап койсоңуздар, калганы баардыгы жакшы дейт. Эгерде жаккан болсо, байланышасыздар. Бул Портерге да көзүңүздөрдү буралы, көңүлүңүздөрдү. 2003 жылы чыгарылган, 2,6 объем, коробкасы болсо механика. Телефон номерлери аягы 58 менен аяктап тур, могул жакта көргөзүп коеюн. Ассалому алейкум, ага, кандайсыз, жакшысызбы? Сен эмне, чыгып кете? Жок, запись кылып Ютубка жүктөйбүз. Ага, Портериңизге мүнөздөмө бере кетсеңиз, кандай абалы, кандай негизинен алып караганда? Абалы эң жакшы, жаңы келген. Алып келдиңизби? Жок, балдар алып келген. Канча убакыт миндиңиз колуңузда? Жок, мен машина менен эмес, мен жөн эле отурам азыр. Азыр ол эгеси келет. А, ээси башкабы? Баасы канча экенин билесизби, билбейсизби? Мен сиздики окшойт деп атпаймынбы, сиз отурсаңыз кечиресиз. Урматтуу көрөрмандар, карап көрөсүздөр. Канчада атканы эсиңизде жокпу мындай? Макул, урматтуу көрөрмандар, кийинки унааларга өтөлү. А бул Портер канча болду экен, көрөлүчү баасы. 2003 жылы, телефон номерлерин жазып коюптур. Мынакей, абалы, сырткы абалы аябагандай жакшы. Ички салону кожаный, спальный. Ага, баасы канча? 1 миллион. 1 миллионбу? Кеми барбы, кеми барбы? 1 миллион сом дейт, көрдүңүздөрбү? Охо, Портер бирдин баасы 1 миллион сом болот, көрдүңүздөрбү? Карап көрөсүздөр. Урматтуу көрөрмандар, бул Портерге да көңүлүңүздөрдү бурабыз. 2004 жылы, объем 2,6 да. Адашып жазып коюптур бул жака. Сырткы көрүнүшү бул, арткы жүк жүктөөчү жагы менен биргеликте. Ички салонду дагы көргөзүп коелу. Спальный жок, мынакей. Кайсы канал? Тез Жарыя каналы, ага. Баасы канча болот мунун? 800 сурап атабыз. 800 сурап атасыз, канчага келсе бересиз? Мотору кандай мунун? Мотору жакшы, май расход жок. Ходовойлор? Ходовой жакшы. Иши жок. Иши бир. Лобовой алмаштырып алса болот, өзүнүкү эле алмаштырып атат, родной. Демек, Хозяин. баасы канча кылып бересиз эми, мында колго тийишин айтып койсоңуз? 750 000. 750 миңге бүтөт экен, урматтуу көрөрмандар. Телефон номерлерине чалыңыздар дагы баалашып, жаккан болсо, ушул Портерди алып алыңыздар. Урматтуу көрөрмандар, бул жакта самосвал Портерди көрөлү. Алдында жана ошондой эле артында. Артында өзү негизинен. Рессору бар, ал эми алдындагы рессору бар. Портерлер аз. Дээрлик орточо эсеп менен бар десек болот. 99-жылы чыгарылган. Номер башка. Телефон номерлери башкабы? Бирок жылы тура эле да? 99-жылы чыгарылган экен. Объему канча? 2,6 десеңиз? Телефон номерлериңизди айтып койбойсузбу? 77 менен. 0777 менен 01 23 40. 01 23 40 номерине байланышасыздар. Эгерде ушул самосвал, портери жаккан болсо. Ага, бунун расходу жакшы элеби, кандай болот? Ошо кадимкидей эле портер. Мына көтөрүп жүргөнгө отдельный расход кетеби? Жок. Баасы кандай бунун? 550 миң. 550 миң. Охо. Самосвал портерди 550 миң дейт. Көрдүңүздөр, э? Жүргүзүп чыгып, кайра чыгарып койсоңуз болобу? Расход кетет деди окшойт агабыз. Моторлору кандай, ага? Мотор жакшы. Андан да кеми барбы? Тоголокторго сиздер сурап көрүңүздөр, урматтуу көрөрмандар. 550 миң деп агабыз баасын коюптур. Жаккан болсо чалып аласыздар. Урматтуу көрөрмандар, бул портерге да көңүлүңүздөрдү бурабыз. 2002-жылы чыгарылган. Объем 2,6, 8-9 литр расход кылат. Сырткы көрүнүшү. Ички салону мынакей кожаный. Спальный бар. Салон жактары. Баасы канча болду, ага? 750 деп атабыз. 750. Канчага сураштык? 680ге. Моторлор кандай, коробкасы? Көрдүңүздөр, урматтуу көрөрмандар. Баасы ушундай болуп атыптыр. Кийинки портерлер дагы баасын көрөлү. Канча болуп атты экен? Урматтуу көрөрмандар, дыйканчылык болгон дагы бир портер, арзан портер десе болот. Механика, 2007-жылы, 2,6 объем. Телефон номерлери бул жакта жазылып турат, байланышсаңыздар болот. Сырткы көрүнүшүн бир сыйра көргөзө кетейин. Односкатный портер. Без спальный. Мынакей, көрдүңүздөрбү? Ага, баасын канча дедиңиз? 550. 550 миң. Канча түшүп бересиз? Жакында тура айтсаңыз. Эгерде жакшы сурасаңыздар, жакшы кардар болсо арзан эле кылып берем дейт, урматтуу көрөрмандар. Биринчи Телефон номерлерине мына бул жактарга байланыша берет экенсиздер. Кандай дедиңиз дагы? Биринчи биз номер тактык, жакында алып келдик. Дагы иштетип элекпиз. Ошого акча керек болуп сатып атабыз, арзан кылып беребиз. Номерди алып жан кадаштыр. Сатабыз дейт. Байланышасыздар, э? Телефон номерлерине. Урматтуу көрөрмандар, дагы бир портерге көңүлүңүздөрдү бурабыз. Жылы 97, 2,6 объем. Телефон номерлерди адашып чалып албаңыздар, мен сиздерге башка өзүнүн номерин айтам. Телефон номерлериңизди айтып койсоңуз. 556 менен 0556 менен 13 13 87 00. 87 00. Ушул номерлерге байланышасыздар. Мынакей, сырткы көрүнүшү портердин. Сырткы абалы. Азыр ички салонун көргөзүп коеюн. Без спальный экен. Мына, көрдүңүздөр, э? Портердин кемчиликтерин айтып коеюн, өзүм эле көргөндөй эле. Бул жакта бул жери кетиптир, мына. Көрдүңүздөрбү? Ушул жер. Мотор менен ходовой жакшы дейт. Баасы канча болот? 450 миң дейт. Көрдүңүздөрбү? Испытание кыласыздарбы? Жүргүзөңүздөр сиздер тартпай. Жүргүзүп көрүңүзчү. Бир үнүн угуп коелу. Мынакей. Мотордун үнүн угуп коелу дедик мына. Мотор кандай экен? Жакшы элеби? Түтүн бар экен да бунун. Азына түтүн бар экен. Бар эмес да бул түтүн. Боло турган бааны канча дедиңиз? 450. 450 000 деди ушул Портерди, көрдүңүздөр э. Урматтуу көрөрмандар, бул Портерге да Номерди берип койсун. карап көрүңүздөр. 2001-жылы чыгарылган, 2,6 объем. Телефон номерлери бул жакта жазылып турат. Сырткы көрүнүшү бул Портердин. Каталактан чыгартып тастайын да. Мынакей. Ички салонун көргөзүп коелу. Спальный бар. Баасы канча болду, ага? Нак болсо 550ге берип берем. Нак болсо 550кө берем дейт. 550 000 дейт. Сразу эсептеңиздер дагы, акчаңыздарды алып кете бериңиздер. А бул жактан бул Портерди да көрөлү. 2001 экен жылы. Сырткы көрүнүшү. Мынакей. Жүк жүктөөчү жайы. Ички салонун да көргөзө кетели. Кожаный салон, спальный бар. Ага, баасын канча дедиңиз Портердин? 700. Пробеги канча? 261 566 экен, а? Боло турган ценасы канча болот, ага? 70. 770пи? 670, э? 670 миңге берем дейт. Портерди. Ден соолугу таза да, ага, моторлору. Байланышыңыздар, чалып көрөсүздөр. Урматтуу көрөрмандар, бул Портерди да карап көрүңүздөр. 2002 экен жылы. Телефон номерлери жазылып турат. Ички салонун да көргөзүп кетейин, спальный бар. Пробеги 402 000 экен. 09 дейт. Мынакасы жаңыланыптыр. Баасы канча болот, ага? 700 толукпу? Же түшүп бересизби? Канча кеми бар, айтып коесузбу? 700 миңден кеми бар дейт. Сүйлөшүп көрүңүздөр. Жакын болсо чалып байланышасыздар. Урматтуу көрөрмандар, ал эми бул Портерди да карап көрүңүздөр. 2003 жылы, 2,6 объем, механика. Тез жарыя. Салам алейкум деп коюңуз. Салам алейкум. Биз кара сууга салам деп. Биз Кыргызстанга десеңиз. Жок. Мынакей. Кара сууга дейт. Ата мекенге, кичик ата мекенге. Азаматсыз. А бул Портерди эмне көрүп атасыздар ушунда? Алайын дедиңиздерби? Баа берип көрдүңүздөрбү? Жок, эми көрүп атабыз. Состояниясын. Испытание кылдыңыздарбы? Ооба, кичине кызысын, майды көрүп, сууну көрүп. Кандай экен? Машина жакшы. Жактыбы? Жакшы экен? 750 деп атат. Мынакей сырткы көрүнүшү. Канча саатта чыгат? Буюрса чыгарабыз. Ага, баасын канча дедиңиз? 750 болдушубу? Канча беришти? Бере көрүп атышат, ушур экен. Портердин абалын жакшы деди. Алуучуларга жаккан болсо баардыгы эле чалып эметишет. Эгерде, урматтуу көрөрмандар, сизге дагы жаккан болсо, мен сиздерге азыр видеону жүктөп коем. Бул жактагылар келишкенге чейин жетишип калсаңыздар, ушу Портер сиздердики болот. Андыктан тезирээк байланышыңыздар. Дал ушул Портерди да карап көрүңүздөр. Жылы 2002. Объему 2,6. Сырткы көрүнүшүн көрдүңүздөр да Портердин. Мына жүк жүктөөчү жайы. Үстүндө багажниги менен бар. Спальный бар. Кожаный салон экен. Боло турган баасы канча болот, ага? Түшүп беребиз. Келишим. Жана канча дедиңиз? Баасын. 750. 750 дедиңизби? Канча беришти 750ге? Аркы берип 700гө жакын болгон. Моторлор ушуга ылайыктуу эле, жакшы элеби? Баары жакшы. Ходовой баардыгы. Айдаш керек болот. Урматтуу көрөрмандар, сиздер дагы бааңыздарды берип, агамдын колунан кармап баалашып көрүңүздөр. Эгерде Портер жаккан болсо, сиздер алып калышыңыздар мүмкүн. Ак цветтеги Портерди дагы карап көрүңүздөр. 2001 жылы. Сырткы көрүнүшү, жүк жүктөөчү жайы. Ошондой эле ички салону, спальный бар. Ага, баасын канча дедиңиз? 700. Канча сурашты? 650. 650 сураштыбы? Канчага келсе бересиз? 780 өтүп беребиз. Моторлору кандай? Моторлору жакшы, мотор жасалган 3 ай мурун. Ходовой жасалган, алты дөңгөлөк жаңы. Ходовойлору жасалып тур, мотору жасалып тур. Апаттан чыгарып жакшы экен да, значит, да? 3 ай болсо. Урматтуу көрөрмандар, сиздер да көрүңүздөр. Портердин абалына жараша баа берип, эгерде баасы туура келсе, алыңыздар. Урматтуу көрөрмандар, бул портер жаккан болсо, телефон номерлерине байланыш алып коесуздар. Жылы болсо 99-жылы чыгарылыптыр. 2.6 объем. Телефон номерлери мына бул жерде турат. Сырткы көрүнүшүн бир сыйра көргөзүп коеюн тартып. Ички салону, спальный бар. Ага, баасын канча дедиңиз? 550. 550 боло турганыбы? Боло турган баасы 550 экен, урматтуу көрөрмандар. Моторунун абалы жакшы да, коробка. Жакшы. Канча бердиңиздер, ага, сиздер? Болду. Колду кармап калыпсыздар. Сиздер тартпайм, колду кармап атпайм мына. 500 бердиңиздерби? Тартпа жеттим. Карыз бар. Сизде карыз бар окшойт, ака, сиз тартып койду. Болду. Урматтуу көрөрмандар, көрдүңүздөрбү? Ушул баалар, эгерде жаккан болсо, чалып байланышасыздар. Жалпы эле бүгүн 16-июлга карата чыгарылышта жекшемби күндүн чыгарылышын сиздерге сунуштап, Портер бирлердин баасы менен тааныштык. Анда эмесе кийинки көрсөтүүлөрдөн көрүшкөнчө саламатта туруңуздар. Дагы бир жолу ассалому алейкум. Жарнамалар үчүн телефон номерлерибизге байланышасыздар.